Кара Суу районуна караштуу номер 65 Муратхан Сабиров атындагы профилдик мектеп-гимназия комплекси. Кыргыз тили сабагы. 1-класс, 1-чейрек үчүн. Тема сандар. Бүгүнкү сабакты кыргыз тили жана адабияты мугалими Тулибаева Кандалат Туктабаевна алып барат. Саламатсыңарбы балдар? Силер менен амандашып турганыма абдан кубанычтамын. Бүгүнкү сабакка баарыңар даярсыңар деп ойлойм. Андемесе баарыбыз керектүү окуу куралдарыбызды даярдап, кыргыз тили сабагыбызды аралыктан окутуп баштайбыз. Маанайыңар кандай балдар? Бүгүнкү сабакта баарыңарга жагымдуу маанай каалайм. Бүгүн 9 айынын 9-у күнгө жума. Бүгүнкү өтө турган темабыз сандар деп аталат. Андемесе балдар, мен бүгүнкү сабактын максаттары менен тааныштырып кетейин. Бүгүнкү сабакта силер кыргыз тилинде 1-ден 10-го чейинки сандарды билип аласыңар. Баш аламан сан ариптердин ордун таап, тизе көрсөтө аласыңар. Геометриялык фигуралар жөнүндө түшүнүк аласыңар. Жана логикалык ой жүгүртүңөрдү өркүндөтө бересиңер. Бири-бириңер менен ар дайым сый мамиледе болууга көнүгө бересиңер. Мына балдар, сабактын максаттары менен таанышып алдыңар. Эгерде бүгүнкү сабакта мугалимди конт коюп угуп, берилген тапшырмаларды так, туура, өз убагында аткарсаңар, биздин сабагыбыз өз максатына жетет. Андемесе, биринчи сүрөткө көңүл бурабыз. Урматтуу окуучулар, мында баарыбыз барактарды алып, 1-ден 10-го чейинки болгон сандарды жазабыз дагы, аларды ирети менен жайгаштырабыз. Тапшырма түшүнүктүү болдубу? Мына силерге окшогон балдар барактарга 1-ден 10-го чейин болгон сандарды жазып бүттү. Эми силердин жардамыңар менен аларды доскага ирети менен жайгаштырабыз. Тапшырманы түшүндүңөрбү балдар? Андемесе кеттик. Биринчи кайсыл сан келет? Азаматсыңар. 1, андан кийин 2, андан кийин 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мына урматтуу окуучулар, баардыгыбыз биргеликте адашкан сандарды ирети менен жайгаштырып тизип алдык. Азаматсыңар. Андемесе баарыбыз кийинки сүрөткө көңүл бурабыз. Бул эмне балдар? Бул геометриялык фигура деп аталат. Келгиле, анын канча бурчу бар экен биргеликте санайбыз. 1, 2, 3. Демек, ал кандай аталат экен? 3 бурчтук деп аталат экен. Азаматсыңар. Эми мунун бурчтарын санайбыз балдар. 1, 2, 3, 4. Демек, бул фигурабыздын канча бурчу бар экен? 4 бурчу бар экен. Демек, бул фигура 4 бурчтук деп аталат. Кийинки сүрөткө көңүл бургула. Бул дагы геометриялык фигура болуп эсептелет. Бунун канча бурчу бар экен балдар? Келгиле санайбыз. 1, 2, 3, 4, 5. Азамат. Мунун 5 бурчу бар экен. Демек, бул кандай деп аталат? 5 жылдыз деп аталат. Азаматсыңар. Мына биз геометриялык фигуралардын бурчтарын санап, алар менен таанышып алдык. Азаматсыңар балдар. Чарчаган жоксуңарбы? Андемесе, кийинки сүрөттөр боюнча суроолорго жооп беребиз. Мына силерге окшогон балдар мектепке кетип бара жатышат. Сүрөттө канча окуучуну көрүп турасыңар? Келгиле биргеликте санайбыз. Суроого жооп беребиз. 1, 2, 3, 4,
5, 6 окуучу эмне кылып атат балдар? Сабакка бара жатышат. Азаматсыңар. Мына азыркы учурда силер үйдө сабакта отурасыңар. Келгиле, жогорудагы сүрөт боюнча суроого жооп беребиз. Бизге кандай суроо берилиптир? Партанын үстүндө канча китеп бар дейт. Келгиле балдар, партанын үстүндө биринчи эмнелер турат? Дептер, калем-сап жана китептер турат. Демек, бизге эмне деген суроо берилиптир? Канча китеп бар деген суроо берилиптир. Китептерди санагылачы балдар? 1, 2. Демек, партанын үстүндө канча китеп бар деген суроого партанын үстүндө 2 китеп бар деп жооп береткенбиз. Азаматсыңар. Кийинки сүрөт. Сүрөттө канча шар бар? Келгиле биргеликте санайбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Балдар, канча шар бар экен? Азаматсыңар. 8 шар бар. Мына биз сүрөттөр боюнча суроолорго жооп бердик. Эми доскадагы суроолорго жооп беребиз. Доскада бизге 3 суроо берилиптир. Анда эмесе мен биринчи суроону окуйм. Биринчи суроо. Сен канча жаштасың деп мугалим окуучудан сурап жатат. Силер канча жаштасыңар балдар? Ким жооп берет? Сен канча жаштасың деген суроого жооп беришибиз керек экен. Азаматсыңар. Мен 7 жаштамын. Экинчи суроо. Класста канча парта бар? Азаматсыңар. Бул сүрөттө биз бир партаны көрүп турабыз. Бир эле партаны көрүп турабыз. Ал эми өзүбүздүн классыбызда канча парта бар? Азаматсыңар. Биздин класста 15 парта бар десек болот. Өзүбүздүн классыбыз боюнча жооп берсек болот. Кийинки суроо. Биздин мектеп канча кабаттуу? Балдар, өзүбүздүн мектеп боюнча жооп беребиз. Биздин мектеп канча кабаттуу балдар? Биздин мектеп 3 кабаттуу. Азаматсыңар. Мына балдар, биз бүгүнкү сабакта берилген баардык тапшырмаларды аткарып бүттүк. Эми үйгө тапшырма алабыз. Үйгө тапшырма 4-көнүгүүдөгү ырды жаттап келесиңер. Азыр мен ошол ырды бир сыйра силер менен биргеликте окуп берем. Силер да мени менен биргеликте окугула. Андан кийин ырды жаттап, видеого тартып, мага жөнөтөсүңөр. Даярсыңарбы балдар? Китебиңердин 19-беттеги ырды окуйбуз. 1-1-1. Асан класска кир. 2-3-4. Ордуңа өт. 5-6-7-8. Кечикпей жүр дейбиз. 9-10. Сергек бала бол. Демек балдар, биз ар дайым сергек бала болушубуз керек экен. Сабагыбызды өз убагында аткарып, өз убагында үй жумуштарына ата-энебизге жардам берип, өз убагында берилген тапшырмаларды даярдап, жакшы билим алууга аракеттенишибиз керек экен. Мына ушуну менен биздин сабагыбыз аяктады. Кийинки сабактардан жолугушканча саламатта калгыла.